А эгерде ушул ойдон Кемпир-Абадты дагы чечпей, Кара-Жантакты да чечпей, Баракты да чечпей, баардыгын мурдагыларга окшоп эле койчу, мага жаман сөз айтып калбасын, жаман сөз тийип калбасын, кыйналса кыйнала берсин, эл да кыйналып кыйналып кайра туруп кетет да деп, мурдагыларга окшоп биз ушундай бир мамиле кылганыбызда дагы эле чечпей жүрө берет элек. Биз эле шылтоо кылып отура берет элек: чече албай атабыз, болбой атат, макул болбой атат, тияк бияк деп. Ага карабастан, жаман сөз уксак дагы, бизди сөксө дагы, ар түрдүү жаман нерселерди бизге илип, бизди ушу жаманатты кылам деп аракет кылса дагы, ошого карабастан мындай өжөрлөнүп отуруп, акыры чечип чыктык. Бул биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин өтө чоң эмгеги болду. Ошол кишиге бир кол чабып. Рахмат.